50 киши кол коюп бир чоң көйгөй менен кайрылып атышат да. Prime Holding деген компанияны сиз билет болуш керексиз. Ошонун арасында Көчмөн Сити турак жай комплексинен батир сатып алган үлүүчүлөр кайрылып атат да. Мамлекеттик ипотекалык компанияга өткөрүлгөндөн кийин дейт, башында биз менен ошо жетекчилер өздөрү жолугушуп, төлөм болуп кеткен төлөмдөрдүн баары эске алынат деп, аябай чоң убадаларды берип, видеолордон бери жөнөтүп атышат. Мен андан кийин сиздерге ошол жөнөтүлсүн деп суранайын да. Анан эми ишке ашканда бул 2023-24 жылдар экен. Кийин 25-те сөздөрдүн баары, договоренностьтин баары бузулуп, аягында деген элдердин баары мындай биз алданып калдыкпы, мамлекеттик ипотекалык компанияга өткөргөндөн кийин жетекчилери өздөрү жолугуп, арасында Туманбаев да жүрөт, ал киши да жолугуп, видеодо ал киши жүрөт, төлөмдөр баары сакталат, мындай вариант, тигиндей вариант деп айтылгандан кийин азыр бүт полностью башкача мамиле болуп атат дейт да, анан биз талаада калып калдык дейт. Ушуну сураныч жетекчиликке жеткирип коюп, азыр да видеону көрүп атышат биз трансляциябызды. Министрге айтып коюңуздарчы, ушул бир чечкиндүү кадамдар кылып бизи талаалап анан жалдыратпагыла деп аябай суранып атышат да. Жазалыңыз. Карап чыгабы. Эми сизге деген кандай? Эрил Жыргалбековна, уруксат берсеңиз, жооп берсем болобу да? Сиз ким болосуз? Мен заместитель председателя ГИК. Давайте. Нурлан Кудайкулов, да. Тиги Көчмөн Сити боюнча, если сиз полностью изучать эткен болсоңуз, булар Prime Holding менен договор түзүп, ал не благонадежный застройщик болуп, долгострой болуп туруп калган, билесиз да? Ошондо 724 дольщик, они практически на улице остались, они вложили там около 400 миллионов сомов. Анан решением президента, уважаемого нашего, в 2024 году вместе с долгами, чем около 400 тысяч миллионов. И все вот эти обязательства перед дольщиками государство на себя взяло. И с условием то, что они же, например, брали же на 4-5 лет у компании Prime Holding, которая не выполнила обязательства. И они должны же исполнить, правильно, те обязательства, которые брали, они в договоре у них указано же с Prime Holding. Ушел договор, исполнитель довели требования. Вы были на той встрече? Я не был, но распоряжение... Вы той встрече видео, когда увидите, вы поймете, о чем они говорят. Вы, оказывается, на встрече им сказали, МИКтин төрагасы акыркы жолугушууда бизге 15 жылга 8% үстөк пайыз менен эмес, батирдин ачкычын алгандан кийин 7 жылдык мөөнөткө пайызсыз бөлүп төлөө шартын түзүп берүүгө аракет кылгандар ооз-2 деп ошактан айтылган видео. Мындайда жарандар менен жолукканда, урматтуу жетекчилер, сиздерге чоң сураныч. Бул мен мурдакы архитектуранын жетекчиси жөнүндө да бир мисал бар. Оозуңардан чыккан сөзгө кийин тура албасаңар, лучше не обещайте. Там на видео много чего. Вы сейчас, я вас понимаю, вы должны мне ответить, но там это видео они мне показали. Там действительно они задают вопросы, им отвечает глава. И он говорит, да, мону кылып берем, буну кылып берем, тигини кылып берем, ошентип элге обещать этип алып, аркасынан мына моинтип каттарда переписка менен чуркап жүрүшөт жалдырап. Элил Жыргалбеков, на видеону мен да көргөнмүн. Элил Жыргалбеков, позвольте. Ну, вопрос очень сложный сам по себе. С учетом того, что он уже в тупик зашедший и переданный. Из тупика выбраться, это тоже как бы задача не из простых. Если позволите, давайте мы лучше разберемся с ситуацией и в письменном виде лучше подробно ответим, чтобы не вводить сейчас ни вас, ни себя в заблуждение. Если бы я это видео не увидела бы, честно, я бы даже этот вопрос просто отправила письмо. Но они вот и звонят ко мне и просят озвучить. Тем более, өкмөт келди десе, билесиздер, жарандар аябай күтүшөт экен. Элил Жыргалбековна, я записал себе лично этот вопрос. Мы подготовим ответ и официально передадим его. Все, благодарю. На этом у меня все. Даниэль Жолдович, разрешите по этому поводу еще письменно ответим, письменно ответим, я же сказал уже. Там просто тупиковой нету никакой ситуации. Ну нету, значит решим. Письменно ответим.